Кандайсыңар, балдар? Менин атым Азиза. Мен 13 жаштамын. Жетинчи А класста окуйм. Эң жакшы көргөн сабагым бул англис тили. Мен көркөм адабиятты да жакшы көрөм. Көп китептерди окуйм. Бир суроого жооп таппай жүрөм. Эмнеге биз баардыгыбыз бирдей эмеспиз? Өзүңөр карагылачы, кээ бири күчтүү болушат, кээ бири алсыз болушат, кээ бири кара тору, кээ бири ак жүздүү жада калса кыз бала болуп дагы бөлүнүшөт. Ушул суроону өзүңөргө берип көрдүңөр беле? Мен ойлойм, бул суроого жооп жок. Класстагы балдар мени кошпойт, башкаларына тоскоолдук боломбу деп жатам. Кээде мен ойлоп калам, ушул чоң дүйнөгө мен кичинекей кыламбы деп. Эмнеге айланамдагылар мага башкача мамиле кылышат? Ооба, мен кыз баламын. Ооба, мен баарын түшүнбөшүм мүмкүн али. Ооба, менин боюм кичине, бирок мен ишенем, мен чоңоем. Мен сөзсүз чоңоем. Азиза, бирок эң чоң жүрөк сенде, кызым.